Э, молдоке, кайдан келдиң каңгырап? Кандай сүйлө, алгубат. Катын бала бакпастан жүрөсүң да аңгырап. Береке болот иштесең, кичине бел талытып, малды бак. Келе, келе, Кудай дей бербей, кетмен чаап даңды бак. Ой, молдокем, эки эле хадис билгенге эрдемсиңбечи, шалбырап. Ыйманынан ыдырап кайтып жүргөн мугалим сезими тунук балдарга сенин атаң маймыл деп айтып жүргөн мугалим, Дарвиндин теориясы деп тантып жүргөн мугалим, окуучу менен тамеке тартып жүргөн мугалим, айлык алсам болду деп кайкып жүргөн мугалим, арак ичпе деп коюп, арак өзүнүн оозунан аңкып жүргөн мугалим. Алдыгындай сөз менен тозокко түшүп калбагын, айланайын ардагым, сага айта турган кеңешим, акыры жүрүп байкушум, аманда болсоң өлөсүң, эрдемсинген мугалим, эсен да болсоң өлөсүң, көөдөндөн жаның кеткенде көрө сага төбөсүн, ак күрсүсүн колго алып, аңкүр мүңкүрдү көрөсүң, жаның чыгып кеткенде уулу жуубай атасын, кыз жуубай калат энесин, айылыңдан ким өтсө ким бирөө ак кепиндеп жуугун деп айла жок мага келесиң, адыраңдаган мугалим, ак кепин кең оролуп алдыма жатып бересиң. Бечара байкуш молдоке, бейишти эмнеге айтпайсың? Бейиштеги биз жеген жемишти эле айтпайсың? Үй кыздар жүргөн күлзарбак, үй кыздар. Өрүштү эмнеге айтпайсың? Чалкып жаткан суусу бар деңизди эмнеге айтпайсың? Качан да болсо молдокем тозок, тозок, тозок деп коркутуп, ушу элдин баарына какшайсың. Ой, алдыга кетти адамдар, а сен артка эле кадам таштайсың. Билгеним ушул, молдоке, сен ушул билимиңден аксайсың. Темирди жууруп камырдай япондор кетти алдыга. Адамдын башын айлантып Америка алдыда. Орус деген бир эл бар. Оодарып салар дүйнөнү октары жасап салды да. Япония, Корей, Кытай бар. Билими өсүп саат санап, жок, минут санап, ой, секунд санап. Колуна алды айды да. А баягы биздин молдоке алма пыш оозума түш. Баягы ойдон калды да. Пайда чыкпайт талаштан, жан экенсиң адашкан, жакшылыкты сүйлөшүп, жан болбодук жанашкан, кечирленип мугалим, кечиктирдиң намаздан, келерсиң бир күн ыйманга, кечирсин сени жараткан, жолуң болгур мугалим, сага жолуктум эле каяктан. Жашоо, жашоо деген сайын жашооду. Жашабасаң, жашасаң да баш оору. Жылдар жылып, өмүр болсо жарышат. Өмүр эмне? Байлатпаган азобу. Ыйлап келип, жыргап куунап бүткүчө, өмүр өтөт жай турмушка күз түшө. Калам анан кара жердин алдында, караңгыда пайдасы жок күзгүчө. Мугалиммин. Сабак берем балдарга. О, муюгат мени баардык жандарда. Бирок мага эч ким үлгү боло албай, бул жалганда жашап жатам арманда. Бул жашоодо калбаганда башкаргам. Буддист болдум, жардам күтүп таштардан. Ой, таштар көрсө бербей тура жылуулук, тилегимди таш каабанда ач калгам. Христиан болдум, Христос бир досума кошулуп, Христостун крестине чокунуп, алар көрсө сыйынат экен адамга. Ой, адам эмне, Кудай беле сотулук, Теңир дешти, көктөн карап күн айды. Сыйын дешти, ыйык тутуп отту, сууну, ылайды. От, суу, күн, ай, башка нерселер. Айткылачы, чындап эле Кудайбы? Аягында минтип жолуктурдум молдону. Акмак деди, абийиримди кордоду. Ой, жан дүйнөмө даба таппай жүргөндө бул молдо да дартка даба болбоду. Эгер молдо жакшы болгондо батпайт элем белден батка койлорго. Ээрчимек мен үйрөткүн деп диниңди, эптеп септеп түшөйүн деп оң жолго. Эх, чиркин, молдодон да пайда болбоду. Өз жолум менен эле кете берейинчи.